Үчүнчү маселе, урматтуу бир туугандар, ат-тахсир бин нафака. Нафака маселесинде аялдарды кыйнап койбош керек. Кээ бир адамдар кечке чайханалардан аш жейт, башка жейт, кыдырып жүрөт, жумадан чыгып алып аш жейт, бирок үйгө аптасыга бир марта көш алып барып, эт алып барып койбойт. Үйдөгү аял заты, бала чака кыйналып калган болушу мүмкүн. Ошон үчүн өзүң жей турган, өзүң иче тургандан үйдөгү бала чакаңа дагы алып барып беришиң, урматтуу бир тууганың, милдеттүү болот. Ва алал мавлуди лаху ризкухунна ва кисватухунна бил маруф. Баланын атасы ошол баланы төрөгөн аялдардын тамак ашы, кийим кечеги белгилүү бир өлчөмдө ага милдеттүү, парз дейт. Баланы туудурган ошо катынды бакканда, урматтуу бир тууганым, билиш керек. Азыр Кыргызстан боюнча аялдардын баарын канын текшерсек, көбүнүн каны аз. Ошол тамак аш жакшы жебегенден, курсагы жакшы тойбогондон, жакшы витамин жебегенден келип чыгат. Наның бар го деп ошентип коет. Нандан башка дагы жей турган нерсе бар, ошол нерсеге дагы маани бериш керек. Баазы пайтта Кыргызстан эң чоң мечиттердин биринде отуруп, ошо катындарга тамак бер дегенден башка гап жокпу дейт. Гап ушундан башталат. Сөз ушундан башталат. Японияда эгерде бир аял бир бала төрөсө, ошол бала 18ге чыкканга чейин ал аялга айлык төлөнүп турат, баланы тарбияласын деп. Эгерде эки бала төрөй турган болсо, өмүр бою иштен бошотулат экен. Анткени адам тарбиялаган, адамды жарыкап келе турган аялдын ден соолугу чың болуш керек, ыйманы бүтүн болуш керек, иштеш керек. Ош шаарына өткөн жумада келдик, мында келдик, эки жолу тең ошо кыздардын Куран жаттаган мадрасасына бардык. Мына Үбай дамлам, Казы дамлам менен ыраазы болдук. Анткени кайсыл бир жерде аял оңдоло турган болсо, ошол жерде коом оңдолот. Эне оңдосо, коом оңдолот. Жөөттөрдүн, еврейлердин атайын акылдууларынын протоколу бар. Ошол жерде үммөттү кантип бузабыз десе, ошол жердеги аялдарды колго алуу менен аларга тең укуктуулук, эркиндик деген жасалма сөздөрдү киргизип, эркиндик дегенде жоолуктан чыгып кеткенди, никеси жок жашаганды, тең укуктуулук дегенде эркек окшоп талаага чыгып иттей болуп иштегенди түшүнүп алып, аялдарды кор кылганын түшүнөт. Аялдарды көчөгө чыгарып, аялдарды кор кылып койгон убакытта ошол үммөт колдон чыкты, колдон кетти деген, урматтуу бир тууганым, сөз болуп чыгат. Ан Муавията радыяллаху анху кала, культу я Расулаллах, ма хакку завжати ахадина алейхи. Пайгамбарыбыздан Азирети Муавия келип сурады: Аллахтын элчиси, биздин мойнубуздагы аялдардын акысы эмне деп сурады. Аялдардын хаккы, акысы эмне дегенде айтты: ан тут'имаха иза та'амта. Өзүң жегенде аны жедир деди. Өзүң келип палоо жедиңби, заказ кылып үйгө да көтөрүп кет өзүң менен. Шашлык жедиңби, өзүң көтөрүп кет шашлыктан алып барып жедир. Өзүң жегенден ага дагы эмне жедир деди. Ва таксуха иза иктасайта. Өзүңө кийим алганда ага дагы кийим алып бер деди. Ва ла тадрибил важха, анын жүзүнө урба. Ал жүз урба. Адам жүзүн жерге коюп сажда кылат. Адамдын эң ыйык жери, касиеттүү жери жүзү, маңдайы, мурду. Ошо менен эң касиеттүү улук жерин жерге кылып, эң төмөн бут турган жерге тийгизип, Кудай Таалага кулчулук кетирет. О Кудай, мен сенин кулуңмун деп. Ошол жүзүнө урба деди. Ошол жүзүнө урба, ошентип осуят айтты. Ва ла тукаббих, жана аны сен сулуу эмессиң деп айтпа деди. Сен аялың, сен аялың. Сен кунексиң, сен сулуу эмессиң, сен сасыксың, сен ондойсуң, сен мындайсың деп аны жаман айтпа дейт. О аялың эң куник аял болсо дагы ага эч убакта кунексиң деп айтпа, ага сулуу деп айт. Анткени ошого сен никелеп алгансың, сен никелеп алганда анын көзүн байлаган эмес. Бирөө башка бирөөгө катынын жамандабасын, анткени өзү алган. Баласын жамандабасын, анткени өзү тарбиялаган. Үйүн жамандабасын, анткени үйүн өзү салган деп айтат. Ошон үчүн аялыңы, балаң, үйүңү жамандасаң, ал өзүңү жамандаган болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз ва ла тукаббих, эч убакта аялга эй куник, эй көркөмсүз, эй сулуу эмес деп айтпасын дейт. Ва ла тахжур илла фил бейт, аялыңан төшөгүңү бөлүп койбо, үйдө гана бөл дейт. Бөлө турган болсоң дагы, эгер адепсиз, тарбиясыз болуп атса, аны менен бир төшөк жатпай кое турган болсоң дагы, жаткан бөлмөнүн ичинде төшөгүңү бөл дейт. Аны балдарың, кыздарың көрбөсүн. Аялың спальнда уктабаса, сен көчөгө чыгып коридорго жатып алып, залга жатып алып, элдин баардыгы көрүп, балдарың ойлоп жаман абалда калбасын, алардын көзүнчө ынтымак болуп туруш керек дейт. Сабира Күмүшалиева деген артист апабыз бар эле, өтүп кетти. Күйөөсү Муратбек Рыскулбеков. Экөө тең чоң артист, экөө тең баатыр. Экөө үйдө проблема, уруша турган болуп калса, машинеге чыгып, шаардын сыртына чыгып, урушуп урушуп, анан урушуп бүткөндө кайра келип жашап уланта берет экен. Атасы менен апасынын урушканын балдары, кыздар бир дагы көрбөптүр. Анан кийин сураптыр да: «Силер эч урушпадыңар?» — десе, «Биз артист, бизде уруш көп болот, бирок урушту биз кантет элек? Шаардын сыртына чыгып, машина менен барып, ошол жерде урушуп урушуп алып туруп, уруш түгөнгөн кийин кайра үйгө келип, ушундай жашай берет элек, балдарга көрсөтпөйт элек», — дейт. Мен ошону окуп абдан таң калдым. А чындыгында мына шариаттын өзүндө ушундай: эгерде уруша турган болсо дагы, ошону балдар, урматтуу бир тууган, билбеш керек, балдардын психологиясына ошол нерсе таасир тийгизбеш керек.